Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз программабызды улантабыз. Жогоруда айтып өткөндөй эле биздин конокторубуз дагы босогобузду аттап четинен келип баштады. Эң алгачкы коногубуз кыргыз музыкасы, тагыраак айтканда кыргыз академиялык музыкасы жөнүндө жакшы бир кептерди айтып берет деп турабыз. Бүгүн бизде конокто Абдылас Малдыбаев атындагы кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрынын солисти, кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти Тилек Найманбаев конокто. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатсыздар менен. Студиябыздан көргөнүбүзгө кубанычтабыз, Тилек байке сизди. Мен дагы аябай кубанычтамын. Көп жолу чакырылар болду эле бүгүн келип калганыма аябай сүйүнүп атам. Эрте туруп алып атайын эфирге барам деп эрте даярдандык. Даярдык демекчи, эми Кудай буюрса мына сезонду дагы жыйынтыктай турган мезгилдер келип атат. Бардык баягы маданий жайлар сезондорду аяктап жаап атышат. Опера балет театрында кандай болот? Биздики дагы ушул эмгек эргүүгө чыгардын алдында быйыл сезонду аяктап жатабыз. Болгондо дагы аябай чоң масштабтуу концерт менен аяктап атабыз. Бул концертте Кудай буюрса ушул операдан үзүндүлөр, балеттен үзүндүлөр, андан сырткары классикалык чыгармалар, неаполитан ырайы, кыргыздын өзүбүздүн мыкты Калый Молдобасанов атабыз баштаган композиторлордун кыскача чыгармалары аткарылат. 29-нда буюрса кечки саат 5:00 башталат опера балет театрында. Барыңыздар чакырып кетебиз. Жакшы. Кирүүчүлөр үчүн, кызыккандар үчүн барганга эшик ачык. Ооба, барганга эшик ачык. Ушу билеттер азыртадан баштап сатылып атат. Опера балет театр кассаларынан, андан сырткары ticket.kg деген порталда да, ошол жерде да билеттер сатылат. Жакшы. Адатта негизи сезон бир спектакль менен жыйынтыкталчу эле. Ошондой болчу эле. Быйыл өзгөчөлөнүп концертке басым жасалган себеби быйыл биздин мамлекетте ушул ШКУ кызматташтык өлкөлөрдүн саммит болуп өттү. Ошого байланыштуу бизде бир аз хордогулар, балеттегилер партияга катышканына байланыштуу бир аз ошол спектаклге даярдык болбой калмак да. Ошон үчүн ошол концертке басым жасалып, концерт өткөрөлү деп чечим кабыл алынды. Мына ушул Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө өлкөлөрдүн саммити өткөндө Кыргызстанда бир чоң жаңылык болду. Ошол сөзүңүздү улайлы ушул сиздин оюңузду уккум келип атат. Пекин театры келип, Манас операсын коюп кетти. Андан кийинки биздин театрдын артисттеринин, деги эле жетекчиликтин, деги эле жамааттын ою кандай болду? Эл абдан кызыгып көрдү, кызыгып көрдү. Эл аябай кызыгып көрдү. Биринчи күнү атайын чакыртуулар менен официалдуу коноктор келиптир. Эртеси күнү жалпы элге ачык эшик менен бүт коноктор чакырылды. Аябай тамашалап күлүп калдык. Балкон, опера балет театрынын балкону ылдыйга түшүп кетпесе экен депчи. Адамдын көптүгүнөнчү аябай көп болду да. Чындыгында көп болду. Анан биз үчүн аябай өкүнүчтүү болду деп койбойм. Ошол бир дагы спектаклге катыша албай калдык, кире албай калдык. Биринчи күнүндө, экинчи күнү себеби ошол саммиттин гала концертине катышмак элек. Ошол күндөргө даярдык болуп репетиция, сдача болуп калып, ошону менен келе албай калдык. Аябай өкүнүп атабыз азыркы чейин. Анан коллегаларыбыздын айтышы боюнча аябай мыкты опера болду. Ошол жерде кытай тилинде болгону менен бул жерде бүт баарын которуп кыргыз тилин ар бирине жеткиликтүү кылып сонун аткарышты. Эми Кытай мамлекети техника жагынан аябай өнүккөн мамлекеттердин бири. Артындагы бүт көрсөтүлгөн ошол Манасты чагылдырган образдардын баары ошол экран аркылуу көрсөтүлүп аябай башкача таасир алдык деп мындай толкундо менен айтып берип атышты да. Жакшы. Экинчи күнү биз дагы барып күбө болуп калдык. Чындыгында элдин көптүгү ушунчалык сүйүнттү. Бир чети, бир четинен сиз айткандай, сиз катыша албай калып өкүнсөңүз, биз катышып алып өкүндүк. Эмнеге биздин баягы операларга ушинтип келип бербейбиз? Ушинтип келип берсек биздин артисттер деле мындан да жакшысын коет эле, Манасты мындан да жакшы кылып чыгарат элек, бөлүп бөлүп алып десек деп да ойлодук. Бир четинен сыймыктандык. Ошол эле улуу Кытай кыргыздын бир тарыхын, маданиятын алып тандап алып ошончо элдин арасынан анан коюп атканы бул дагы бир сыймык, сөзсүз сыймык. Анан тиги бизге ушул операга салыштырмалуу биздин спектакльдерге аз келген себептер көп да эми азыр. Чындыгында мамлекет тарабынан ал жакта аябай чоң колдоого алынып, президент тарабынан чоң колдоого алынып
керек болгон нерсенин баардыгын ошол жерде алдына даярдап бергенден кийин ал чыгармачылык топ иштебей, кайсы чыгармачылык топ иштейт деп койбойм. Биз деле эми акырындап акырындап көч бара бара түзүлөт демекчи. Кудай берсе ошол нерсе жетишет. Эми акырындап өзүңүздүн жеке чыгармачылыгыңызга дагы өтөлү. Кайсыл жашыңыздан баштап ушул театрга келиштеп калдыңыз? Быйыл туптура 10 жыл болуптур. 2009 жылы опера балет театрынын хоруна эмгектенгенге келгем. Июль айында. Ошондон баштап эмгектенип келатабыз. Июль айында ошол жылы 2009 жылы Түрксой уюму тарабынан түрк тилдүү элдердин операларын коебуз деп ошол жылы Узейр Гаджибеков Азербайжан композиторунун Көрөоглу деген операсы болгон. Ошого биринчилерден болуп катышып, Эхсан Паша деген бир аксакалдын чалдын ролун аткарып, Турция, Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан мамлекеттеринде аткарып ырдап баштаганбыз да. Быйыл туптура 10 жыл болуп калыптыр. Сиз биз билген боюнча абдан чет мамлекеттерге көп чыгасыз. Ошол чет мамлекетке барганда кандай сезимдер менен кайтасыз? Алардын театр менен биздин театрдын кандай айырмачылыктары бар? Аябай көп, көп айырмачылыктары. Себеби өнүккөн мамлекеттерге көбүнчө барып калабыз. Ал жакта бүт баары бул бир жолго түшүп калган да. Жакшы. Анан ал жактан көрүп, таасирленип, тажрыйба алып, анан бул жака келип, бул жерде да ошол нерсени колдонуп, аткарып, колдон кешинче аракет кылып жүрөбүз. Сиз ошондой эле Италия тилинде ырдайсыз. Ошондо Италиянын аябай келиштирип, окшотуп, окшоштуруп, дал өзүндөй кылып ырдайсыз да. Ошондо Италия тилин билесизби? Италия тили консерваторияда атайын, андан сырткары музыкалык окуу жайларда атайын өтүлөт. Тил окутулат. Окутулат. Себеби дегенде опера жанры ушул жаралган мамлекет бул Италия болуп эсептелет. Ошон үчүн көпчүлүк басымдуу опералардын баары Италия тилинде аткарылат да. Ошон үчүн биз жана аткарып жаткан, сүйлөп аткан сөздөрүбүздүн баарын билип турушубуз керек. Ошон үчүн бул нерсе эске алынып, ошол эмелерде консерватория училищеларда баарында атайын сабак менен окутулат да. Биз уктап турганда үнүбүз бир аз дем алып калат го. Ошондо сиздин опера ырчысы үнү, сиз кандай машыгууларды эмесе кыласызбы? Бияган ар бир сырыңыз барбы? Эрте мененби? Ооба. Негизи мурун ушундай көп мындай сыр жана жумуртканы ичип алып деп ушундай бир өзүнчө бир башкача эмелер бар го. Бул деле адамга жардам берет экен да, жумуртканы ичип алдым деп боюн азыр жашырдашым керек деп ошо менен күлөнүп эле ырдап, адамдын өзүнүн негизи мүмкүнчүлүктөрү көп эле да. Мисалы үчүн жана кечээ күндөрү балдар менен сүйлөшүп аттык, түнү уктап калып басып кеткен адамдар теректин башына же бир темирдин чокусуна чыгып кетет экен да. Эчи ойлонбой элечи, биз өзүбүз ойлонуп атып жана эмен баарын бузуп коет окшойбуз да. Корккоктук сезим эме болот да, ошону кылынбай калат. Анан айтайын дегеним, үн деле эгер тарбиялап бир аз өзүнүн жолуна коюлуп алгандан кийин андай секреттердин кереги жок болуп калат. Болгону туруп туруп эле ырдаш керек. Жана канча музыкалык окуу жайда 3 жыл, андан кийин консерваторияда 5 жыл, анан аспирантура деп 2 жыл, бир 10 жылдык эмгекти актай турганда болуп ырдап коюш керек болуп калат да. Секреттери жок дегенде. Бир операны ушундай көрө турган болсок, бир 2,5-3 саатка чейин созулат чындыгында. Ошонун баардыгын тең, мисалы башкы ролду ойноп калсаңыздар, ошонун баардыгын тең жатташка туура келет өзүңүздүн партияңыздан. Анын баардыгын жатташ кандай баягы иштөө процесси болот ошолорду жаттоо үчүн? Бул ушул консерваторияда билим алып жатканда эле опералык класс деп коет, атайын жеке мугалим менен дайындангандан сырткары опералык класста дайынданып отуруп, ошол бир бөлүктөрүн жаттап жаттап отуруп, ошондон баштап түптөлөт да. Андан кийин опера балет театрына жумушка киргенден кийин ошол нерсени баштан аяк жаттай баштайсың. Бул жерде опера балет театрында бир концертмейстер деп коебуз. Ошол кишилердин ролу аябай чоң да. Бул мугалимден дагы бийик болот да. Ошол 3 сааттык бир китептеги операны баштан аяк ар бир нотасын туура так кылып ойноп берет да. Бул жерде эч кандай өзгөрүү болбош керек да. Мисалы үчүн Джузеппе Верди, Чайковский,
Калымолду Басанов, кайсы композитор кандай кылып нотаны жазган болсо, ар бир үтүр точкасы нотасына эмесине чейин, майда ноталарына чейин туура такырдаш керек болот да. Өзүнчө бир мындай правила деп коюз да, ошол нерсени эч качан ал нерседен чыкпастан. Анан 90 канча, 80 жылдан бери иштеген бизде концерт мейстерлер бар, ошонун баарын тактап, убагында Сейталиев менен иштеген, Болот Миңжылкыев, Сайра Чоткараева ошол улуу биздин ага эжекелер менен иштеп келген концерт мейстерлер анан бизге өткөрүп, ошол нерсени өткөрүп берет да, озузга чайнап нанды салып койгондой кылып элечи. Ошон азыр учурдан пайдаланып, ошо биздин концерт мейстерлерге да ыраазычылык билдире кетейин э. Ооба. Бизде Жипара Ибраимова, Юля Бабич, Ирина Рыбина, Нуржан Токтобекова деген мыкты-мыкты концерт мейстер эжелерибиз бар да. Ошолордун баардыгы бизге ушинтип өздөрүнүн күчүн аябай, эмгегин аябай биз менен иштеп, ушинтип өстүрүп келет да. Анан дагы андан ары улай берейин э. Концерт мейстер менен ошо ноталарын жаттап алгандан кийин текстин үстүнөн отуруп иштейбиз да. Бир опера мисалы үчүн италия тилинде же болсо орус тилинде болуп калат. Ар бир сөзүн маанисин отуруп алып иштеп, буга кем дегенде эле бир жыл убакыт кетет да. Бирди жаттап жеткире бербеш үчүн билбейм, ким кандай жаттайт, бир ай убакыт кетсе керек деп ойлойм да. Ошондой сыяктуу эле бул 3 саатта опера. Бул жерде өзүң жалгыз ырдайсың. Дуэт деп коет, эки кишилик, трио, анан ошентип кетип, секстет, анан ушинтип көп киши болур деген жерлерде ар бир өзүнүн бир сөз айтса дагы өзүнүн туура бир нотага туура келген жеринде аткарыш керек болот да. Сөз жаттоо, музыка жаттоо, ыргагын жаттоо бул баштапкы этап болот. Андан кийин уже сахнага чыгып режиссер менен иштей баштайбыз. Ал өзүнүн талаптары бар. Ал киши менен иштегенден кийин эң аягында келип туруп дирижер менен иштейбиз. Ал киши ошол 80 кишилик оркестрди башкарып, 80 киши дагы нотаны ойноп, анан бир туура болгон жерлеринде, кайсы жеринде кандай ырдаган бүт баарын көрсөтүп туруп, анан ошо менен бышып отуруп, ошо айтып атпанбы, кем дегенде бир жыл дегенде анан чыгып сахнага чыгып ырдаганга мүмкүнчүлүк алабыз да. Анда эгер жарабай кала турган болсо кайра башынан болбой калган жерлерди жаттап анан кайра башынан чыгабыз да. Ушундай татаал эмгек чоң аябай сиздин баа чаңыз кайрылып кетели. Сиз ошол опера ырчысы болом деп баа чаңыздан каялданап элеңиз же жашоонун жүрүшү менен болуп калдыбы? Ошол жашоонун жүрүшү менен болду окшойт, бирок эме кичинекейимден баштап эле музыка менен аралашып калдым. Себеби атам комуз чертип, анан жана бизде ошондой бир азыр эсимде бар да, комуз черткенде комуздун башын тиштетип койчу да атамчы, зыңыраган үн чыкчу да. А ошол аркылуу мынтип өзүмө келип калды окшойт деп коем да. Анан ошол Жалал Абад областынын Көк Жаңгак деген шаары бар, көмүргөн чыккан шахтерлор иштеген, эмгектенген шаар. Ошол жерде музыкалык мектепте биринчи башында комузда окудум 1-2 жылдай. Андан кийин гитара классына кирип ал жерден эмгектендим. Ошону менен акырында отуруп анан Жалал Абад шаарында маданият техникум бар эле, ошол жерден билим алып аткан учурда Керим Туравдын, Болот Миңжылкыевдин жанагы фильм концерттери бар эле, ошолорду көрүп аябай таасир алчум да. Башкача мындай таза үн чыгып мындай өзүм мага негедир таасир этти да ошол нерсе. Анан ошол жерде Садыр Жумашев деген агайыбыз, азыр кыргыз республикасынын эл артисти, бизде опера балет театрында иштейт, бир концертке чыгып калып микрофонду бир жарым метр алыста коюп алып туруп ырдаганда аябай оозум ачылган да, ушундай үн болот экен деп жанан ошол нерседен таасирленип отуруп Оштогу Кыргыз улуттук консерваториясынын түштүк филиалы бар эле, ошол жерге окуйм деп эчинекенин кереги жок, мен только окушум керек деп ошол жака барып Алишерова Зинаида Өтөгөновна деген эжекенин колунда түшүп 5 жыл билим алгам да. Анан акырындап аралашып андан ал жактан Бишкекке багыт беришип консерваторияга. Бул жерде Кыргыз Республикасынын эл артисти Талгар Жакшылыков агайдан 2 жыл аспирантурада билим алдым да. Жакшы. Ошо сиз комуз дагы ойнойт турбайсызбы демек? Комуз ойнойбуз. Кыргыздын баласы кантип комуз ойнойт? Эң сонун. Анан өткөндө да бир жерден көрүп абдан сизге бир чети таң калдым эле. Аккордеон менен даг даап бергенсиз. Аккордеон менен даг даап. Жигитке 70 эне ыраазычылык кылат деп анан аккордеонду эми бул жакта бизде өзүбүздүн мындай бир жердешчиликтин жакшы жактары бар да. Ушул Көк Жаңгак шаарында
көп жаңа шаарынан келип Бишкекте отурукташып алган агайинилер бар. Анан өзүм мурун көп аккордеон кармачу эмесмин, ойночу эмесмин, бир отуруп калганда ойнойсуң деп калданан эгер болсо ойнойт элем деп тамашалашып койсом бир аккордеон подарить этишип, анан ошондон акырын чукулап, кыңкылдап жана эми основа бар да, музыкалардын бир аз жол жобосун билебиз. Анан ошол нерсени ойноп отуруп, азыр өзүбүзчө көңүл ачып, анан анча-мынча керек болгон жерлерде ойноп, бирөөнүн суранып отурбастан эле ырдап коебуз деп. Демек өзүңүзгө өзүңүз үйрөттүңүз. Өзүм өзүм үйрөттүм. Биздин убакыттагы соңуна жакындап бардык, Тилек байке, келиңиз сизден бир ыр угуп укпай калсак бүгүн арманда калып калабыз. Итальянча ырдап берем. Итальянча ырдап берейин э. Анда уруксат болсо ушул көп жерлерде ырдап жүрөм, анан эми аябай популярдуу да. Осоле мио деген чыгармачы. Анан эми күнүбүз ийгиликтүү болсун, бул күн жөнүндө чыгарма. Бул канча 300-400 жыл мурун жаралган чыгарма да. Бул бүгүнкүгө чейин ушул классикалык чыгармаларды аткаруучулардын арасында эң популярдуу чыгарма да. Сиздерге, анан көрүүчүлөргө дагы жагат деген ойдомун. Бир куплет э, колдоңуз. Жакшы болду. Che bella cosa una giornata sole, un'aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma nato sole, chi io velo in è, oh sole mio, sta in fronte a te. Sta in fronte a te, quando fa notte, o sole se ne scene, me viene quasi una malinconia. Sotto la finestra tu arresteria, quando fa notte o sole se ne scene, ma nato sole, chi io vedo in te, o sole mio, sta in fronte a te. Кызырларын ырдаганда баягы баракелди эбали деп колдоп турасың да негизичи. Ооба, туура туура. Итальянчага анча туура келбей калган. Браво, туура, туура, туура. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эгерде классиканын мына ушундай кайрыктарын угабыз десеңиздер 29-июнь күнү Кудай буюрса Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрына барыңыздар. Керемет бир концерт болот. Ошентип убакыт дагы соңуна келип калды. Сизге ийгилик каалайбыз, бекемдин соолугун каалайбыз. Дайыма элге мына ушундай жагымдуу ырларды аткарып аман эсен болуңуз дейли. Элге болгон каалоо тилегиңизди угуп анан сиз менен коштошолу. Биринчиден силерге терең ыраазычылык билдирем. Себеби дегенде элдин алдына чыгып болгон талантыбызды тартуулаганга мүмкүнчүлүк берип чакырып отурасыздар. Ишиңиздерге ийгилик. Сиздин каналыңыздар өркүндөп, кыргыз эли үчүн көп ийгиликтерди, жакшылыктарды алып келген каналдардан болсун. Элибизге тынчтык, амандык тилейбиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кудай буюрса, быйылкы сезонду жабып, кийинки август айларында сиздер менен кайрадан
опера балет театрында жолугабыз деген ишеничтебиз. Бар болуңуз. Калоо тилеңиз кабыл болсун дейли. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз Улуттук Академиялык Опера жана Балет театрынын солисти Тилек Найманбаев болду. А биз рекламалык тыноодон кийин кайра кайтып келебиз.